Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын катталуучулары, урматтуу туугандар! Биз экинчи видеону дагы геологиянын башка тарабынан улантып жатабыз. Бул кайсы база болуп калат ошондо? Геология база, биринчи база. Бул биринчи база экен, туугандар. Геологиядан биринчи базадан келгенде биякта намазкана бар, могул жерде намазкана бар. Намазканадан кийинки биринчи, экинчи контейнер. Ушул контейнердин ичиндеги запчастардан сиздерге маалымат беребиз. Байке, эми бир сыйра кайсы автоунаанын тетиктери бар, канча сомдон айтып кетербиз, а чекеден? Давай. Тияктан баштап келелиби? Жок, мына. Аккорд C17. Катуу катуу айта беребиз, а. Аккорд C17, оң фара, сол фара бар. Оң фара болсо 6000, сол фара 7000 сом турат. Парной кузов бар. Аккорд мына бөлүнөт, түрөлөрү бар. Бул деген 6000 сом турат сол жагы. Бул 6000 сом, а сол жагы? Оң жактыкы канча турат? Оң жагы 5500. 5500. Тойота Ист бар. Тойота Ист. Ксенон, без ксенон, эки түрү бар. Баасын айтып койсоңуз. Ксенону болсо сол жагы 7000 сом, оң жагы 6000 сом. Без ксенон 6000 сом и оң жагы 5000 сом. Так, мына Камри бар. 30, 30, 35, европеец, американец. Сол жагы, оң жагы баары бар. Так, Камри 30, сол жагы 7000 сом, оң жагы 6000 сом. 35, американец 10 000 сом, европеец 9000 сом, оң жагы 8000 сом и американец 10 000 сом. Мына, туугандар, жакшы. Кийинки Түскүлөрү бар. CL7 Аккорд, так, 3500 сомдон. Инспайр, сол жагы 3500 сом. Камри 35, туманкалары бар, 4000 сомдон. Поворотник Тойота Виндом дорестайлинг 3500 сом. Дагы Альтеза фаралары бар, алар 5000 сомдон. Стоптору тиякта турат. Азыр тартабыз, а. Тоже 5000 сомдон. Тойота Вольс рестайлинг 8000 сом. 8000 сом, а. Все, бияк эме бүттү. Так, могу дөңгөлөктөр, таблеткалар. Таблеткалар 2000 сомдон. Баары эле, а? 16, 15, 14, 13. 16, 13төн башталып 16га чейин, а. Туугандар, 2000 сом дедиңизби? 2000 сомдон таблеткалар. 13, 14. 13, 14. 13, 14 1500, калганы 15, 16 2000 сомдон. Кийинки контейнерге өтөбүз, туугандар. Ушул эле байкеники. Азыр номерин описанияга калтырабыз. Стеклоподъемниктер бар, түрү разный да, 2500 сомдон. 2500 сомдон, а. Сиз алдыга өтүп аласызбы? Тойота Ист, носкат. Носкат деген ичине бампер, радиатор, экран, эки фара, эки туманка. Комплект. Ооба, комплект, решетка, полный общий сбор кетет 37 000 сомдон. Ушул 37 000 экен, туугандар. Мен алысыраактан тартып коеюн көргөзүп. CL7 носкат, то же самое: эки туманник, бампер, радиатор, решетка, экран, усилитель бампера, 39 000 сом. 39 000 сом баасы. Так, дальше Камри 45 SE, американец, 18 000 сом сол жагы. Так, дальше Альтеза стоптору 5000 сом. 5000 сом Альтезаныкы. Так, BL5 фаралары 4000 сомдон. Анан SG5тин фаралары бар. 4000 сомдон. SG5тики канча? 6000 сом. Бул 6000 сом экен. Так, дагы эмне? Подкрыльниктери жок, а? Подкрыльниктери бар, көп, түрү көп. Бирок SGныкы. СГ 5тики калбай калды, дефицит болуп атат. SHтыкы бар. Мына, туугандар, SHтыкы бар экен, а? Ошо, а так калганы майда пайдачылар. Ооба, так, могул ушулун айтып коюңуз, ушул экөөнү, а? Үчөө калыптыр. Бул Ист, Тойота Ист. Тойота Ист. 37 000 сом. 37 000 сом. Азыр Кандай? кийинки Эскадтар. Бул деген CL 7. Мына Виндом 30, бампери бар. Носкат эмес, бампери. Бампери өзү эле? 14 000 сом турат. 14 000 сом. Радиаторубуз бар. Разный. Субарунуку бамперлери бар. Камриники. Субарунун бамперлери канча болуп атат? Так, кандай баалары? СГныкы барбы? СГныкы, так, 5000 сом турат. 5000 сом. Азыр наличияда жок, келатат. Өткөндө биз тияктан 6000ге алдык экен же 5500га алдык да. Цена 500 000 сом айырма бар болот экен да. Короче, кандай десем, любой хозяинге товар келет да. Ар кандай баалар менен келет. Ар кандай коюп сатышат, а? Ошондон кийин. Так. Камри 30, 35. Капоттору 14 000 сом, голый, без решетки. Решеткасы өзүнчө 5000 сом турат. 30туку и 35тики хром. Так, CL 7дики бар. Решеткалары, СГ 5тики бар. Дайхатсукулары носкат бар. Булар канча? 40 000 сом турат. 40 000 сом, а? Так. Рейкалары бар. Рейкалар канча болуп атат? Бул рейка. Так, эгер сол жагы болсо, Субарунуку 16 000 сом болот. Оң жагы болсо, 6000 сом болот. Могу кайсы? Тоже Ист. Истик, а? Жана айттык, а? Так. Рычагтары бар. Рычагтар. Рычагтар турат. Тормозной дисктер бар. Рычагтар канчадан? Рычагтар 2500 сомдон. 2500, баары эле 2500, а? Бир цена. Так, тормозной дисктер дагы. Канчадан булар? 1,5. 1500 сомдон тандап алыш, а? Ооба. Бир четтен 1500 сом экен. Тормозной эмелер, суппорттор бар. Канчадан алар? 1500 сом. 1500 сомдон. Ол неме окшойт, рулевой рейка окшойт, а? Рейкалар, ооба. Канчадан булар? Субарунуку. Ооба, тут биякта B 4, BL, СГ 5, SH, SH эмес, эме, BL. Алар 6000 сомдон. Ошо. Так, дагы айта турган нерсе. Решеткалар, а? Канчадан булар? Так, ар кандай баалар. Бул деген 4000, бул 1,5, бул 4000, эти 4000 сом. Могу 4000 сом экен. Могу 6000 сом, СГ 5тики. Идеальный. Одиссейдики решеткалар бар. 2500 сомдон. РЕ ЦРВники решеткалар 8000 сом турат. Домкраттары бар. Домкраттар канчадан мына кичинекей? 500 сомдон. 500 сомдон, а? Рукояткасы жок. Так. Так. Мына эмне бар экен? Все, наверное, стоптору. Камри 35 стоп канча? Так, сол жагы 9000, оң жагы 8000. 8000, а? Азыр товар келет да. Крылолор бар. Азыр дагы товар келет экен, туугандар. Жаңы товарлар. Крылолор канча болуп атат? Субарунуку. Субару SF, SG айырмасы бар да. SFтики жок, SGники бар, 3500 сом турат. 3500 сом. Разница SF менен SGнин канча сом разница бар ортосунда? SFтики азыр кымбаттап атат. SFтики наоборот кымбатпы? Ооба, потому что производстводон чыкты. Машиналар азайып атат. Бирок негизи SGники кымбат болчу бирок, а? Негизи болчу. Азыр болсо наоборот. Наоборот болуп атат экен, а? Эмелер, шланг высокого давления. Канча булар? Так, булар 9000 сом. 9000 сомдон, а? Камри, RX 350. Крылолор Камриники бар. Сол, оң. Канча булар? Так, Камри. Оң жагы 4500, сол жагы 5000 сом. Мына, туугандар, ушул. Болушунча сиздерге ценаларын айтып, маалымдап бердик. Эми номериңизди айтып коюңуз. Мегаком 0755 86 22 22, Ошка 0500 86 22 22. Мына, туугандар, ушул байкеге кайрыласыздар. Атыңыз? Валихан. Валихан байкеге кайрылып, азыркы айтылган үлгүсү, автоунаа үлгүсүндөгү унааларга тетиктерин сурасаңыздар, бүт тетиктер табылат экен бул жерде. Табылат. Азыр дагы жолдо товар келип атат дейт. Буюрса, келип жетишип калыңыздар. Урматтуу туугандар, дагы айта кетчү нерсе, каналга катталып, каналды колдоп коюңуздар. Мага жакты белгисин бассаңыздар, буюрса, сиздерге дагы немец унааларынын тетиктерин, шиналардын баардык, диска, титан диска бүт көргөзөбүз, туугандар. Колдоп коюңуздар.